şotkалары менен шоткалап туруп, анан Temu'dan заказ кылдык эле. Азыр ачып көрөбүз ичинде. Торт да бар. Бул переходник. Бул болсо зубочистка. Пробный заказдарда тугандармы? Яны машинамен шамал үйлөгөн жерлеринде чаңды тазалай турган нерсе. Анан мындай автопилосос, анан кийин дөңгөлөк үйлөй турган насос 2 в 1. Шундай заказ кылдык. Стоимостью сразу айтам, 1200 сом болду. Доставкасы бесплатный. Сүрөттө караганда жакшыраак экен. İçinde мындай насадкалар бар экен, топ-соп үйлөй турган. Мындай немелери бар экен. Плюс шлангысы бар экен. Анан мынакей. Так, туташтырдык. Теги прикрутилгеле. Бисмилла. Машалла. Короче, достаточно сороткен. Так, тиги жабышып калган чөптөр таштабаса болот. Так, дагы бир функциясы, унун фонариги да бар экен мынакей. Караңгы жерлерде сордурганга. Короче, тугандар мына таптаза. Ну, почти таптаза мен азыр. Көрсөтүш үчүн кандай сороткен көрсөттүм, а так кычык-кычыктардан бери полностью неметсе болду. Азыр насосту көрөбүз. Мынакей чогултулган мусор. Мына фильтри тазалап кайра салып коет экенсиздер. Так, насосту туташтырдык. Үйлөйбүз. Короче, тугандар доволен. Сонун. Албетте постоянно эле иштете бергенге болбосо керек, анчалыкка чыдабаса керек, бирок аварийный ситуацияда анча тез арада тазалай коюп, немете койгонго, порядок келтире койгонго толук жарайт экен. Неме кылсаңыздар, заказ кылсаңыздар, мен Телеграмга ссылкасын таштап коем. Мен таштаган ссылка аркылуу скидка менен заказ кылсаңыздар болот тугандар.